Ассалому алейкум, жамаат, ат сүйүүчүлөр. Кулун сатууга чыкты. Ростовдон келген дейт. Азыр ушу Ростовдон келген кулун боюнча маалыматын алып беребиз. Үсөнке, келиң, аке. Тайдын маалыматын бериң. Эмне болгон тай? Ростовдон келген, бир ай болду. Келгенине бир ай болду. Породасы кандай? Породасы орловский. Орловский порода, э? Боюн өлчөп көрдүңүзбү? Жок, өлчөбөдүм, 1,40тан өйдө да. 1,40тан өйдө экен, э? Жаныбар. Карагер экен да бул, э? Эки жүзүк кашка, үч бутак экен. Буттары тазабы? Кең бияка келиңчи. Буттарында шиктери жок, э? Жок. Травма алган жерлери болбодубу? Жок. Жолдо келип атып эч жери баягы урунуп, э? Бир аз шамалдап калыптыр, э? Тишин ачып коюң, тишин көрсөтүп коелу. Кээ бирлери эми полторашка дешпесин. Карма, карма, опа. Көрүндүбү, туугандар? А, болду, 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 көрүндү эми. Омуроосун көргүлө. Туяктары, төрт туягы тең таза экен. Айланып көрсөтөйлү, жылкыда эң негизги буттары. Машалла, көз тийбесин. Жакшы кулун экен. Үсөнке, баасы кандай эми, кулундун баасын айтың? Баасы 100 000. 100 000. Кеми болобу? А, Кем болот азыр. Кеми болот экен, туугандар. 100 000 кеми болот экен, сурайсыңар. Чук. Арка жактарын көрсөтөйлү. Ой, аттан. Чук, чук. Сорузун көргүлөчү. Өтө тез резвый. Жеңилби, э? Жеңил, өтө жеңил. Бул кандай жем чөп бияка адаптация болуп калды уже жерге, Кыргызстанга көнүп. Чук, чук. Ай, машалла. Баасын уктуңар, туугандар. Сурайсыңар, бир аз кеми бар деди. Көрүп, жанына келип көрсөңөр болот. Аксынын Кербен шаарында. Эй, атаңыз, мен секирем деген. Башы дагы жарашыктуу экен.